35 000 долларга жери 7,5 соток болгон ушул үй сатылат, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу үй Беловодскийде жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Беловодскийдин шлагбауму, тагыраак айтканда, Фрунзе көчөсү жана Кирова көчөнүн кесилишинен Кирова көчө менен өйдө карай жүрөсүздөр. Жүрүп барып, поезд жолдон өткөндөн кийин оң тарапта, Тоголок Молдо көчөдө сатылуучу үй жайгашкан. Шлагбаумдан жана көчө менен келесиздер. Биринчи поезд жол, андан өтөсүздөр. Андан кийин экинчи поезд жол өткөндөн кийин сол жакта мондай кызыл здание, фасоль завод деп коет экен, туугандар. Ушундан өткөндөн кийин эле оң тарапка карай келген мондай кыйгач жол бар. Кыйгач жол менен келсеңиздер, биринчи үй, андан кийин еврозабор. Еврозабордун ылдый жагы менен могу көчө менен кирсеңиздер, мынакей, еврозабор бүткөн жерде үй жайгашкан. Кааласаңыздар, бир аз өтүп туруп, могу машинени өткөндөн кийин мындайынан кирсеңиздер деле болот экен, туугандар. Бул үйдүн көчө тарабы дарек Беловодский, Тоголок Молдо көчөсү, 49-үй экен, туугандар. Участогунун аянты 7,24, 7,5 сотокко жакын. Чыгыш чек ара мынакей, бул кошунанын еврозаборунан, түндүк чек ара мынакей, могу арыктан, батыш чек арасы болсо мынакей, бул жолго чейин, туугандар. Негизинен жана айттым го, туугандар, өйдө менен мындай айланып келесиздер деп. Ал жагы менен айланып келсеңиздер, мынакей, бул жол менен киресиздер үйгө. Бул жак менен келсеңиздер, мындайынан кирсеңиздер болот. Электр энергиясы бар экен, суусу бар экен, туугандар. Түштүк чек ара болсо мынакей, туугандар, ушул туш тараптан, бул жактан болуп калат. Так, үй боюнча айтсак, үй узун туурасы 9га 10. Так, дагы эмне, документ боюнча кызыл китеби бар экен. Мектеп боюнча айтсак, бир аз ылдыйракта бир мектеп, бир аз батышты карай жүрсөңүздөр, экинчи мектеп жана мынакей, могу жерден эле асфальт жолдон жүргөн маршрутка дагы бар экен, туугандар. Үй участоктун түндүк төрүндө жайгашкан. Анан бул жагы кенен мына бош жер, каалагандай кошумча курулуш, дагы бир курулуштарды кылсаңыздар болот, туугандар. Сиздерге азыр үйдүн ички тарабын бир сыйра көргөзөйүн. Стенасы кирпич, анан бир эле могу чыгыш жагы, анан батыш жагы газоблок экен, туугандар. Так, ички тарабы ушундай орто чендеги дубалы, анан эки дубалдары салынган. Анан бөлмөлөрдү өзүңүздөр дагы келип, каалагандай планировка менен бөлүп алсаңыздар болот. Шагыл толтурулган ылдый жагы. Так, бул үйдүн чыгыш тарабынан көрүнүшү. Так, дагы эмне маалымат, туугандар? Бул үйдүн баасы 35 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0707 882 218, 0707 882 218. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.